На Мирлан Мырзавекулы 66 килограмм салмақ шеңберіндегі мушкер. Айбек Жырғалбекулы анын атандашы Айбек болса, бұл мына қызыл чолоқшым менен әлеме қара мейлей менен шыққан бұл Мирлан Мырзавекулы. Ушул эки мушкер стердаунда мына бетин-бет келген учурда жанагы бир күмүрдө болгондо ошондо өзгөчө германдардын эсинде калды эле. Азыр эми бул эки мушкерди беттештен байкайбыз. Жана ачу дегенде эле чабуулду Мирлан Мырзабек уулу баштаган. Ал биринчи номер менен иштегиси келди, бирок ошол замат Айбек Жыргалбек уулу ишенимдүү позицияны кармады. Түз соккулар менен кирип арганга, тагыраак түз сокку эмес, түз качырып кирип арганга аракет кылып атат. Жана мына баш сөөктү көздөй сокку узатып туруп анын там тиер тийбесине маани бербестен, андан кийин азыр болсо колун тартып кетиши ыктымал. Жана колдон өтө жакшы кармады, буттары деле негизинен туура, буттарды деле туура кармап атат. Бир аз гана ага мүмкүнчүлүк жетпей жаткан учуру калыс, албетте тажрыйбалуу калыс биздин, андыктан абалды толугу менен көзөмөлгө алып турат. Колун тартып кеткенге жетише алат болду экен, башын бурушу керек болот. Бирок азамат мына ушул жерде азыр Мирлан Мырзабек уулу өтө оор абалдан чыгып кетти. Эгерде Айбек ушул жерде ыкманы тазараак аткара турган болсо, туураараак аткара турган болсо, беттешти бүтүрүп койгонго мүмкүнчүлүк бар эле. Жыйынтыгында мына Мирлан Мырзабек уулу азыр жакшы позицияны ээлеп кеткен, бирок ошол кайрадан эле колун карматып койду. Кайсы колун тартып атат, сол колунбу? Жок, бул ирет дагы ыкма ишке ашпайт го дейм. Дал ошондой мына экинчи ирет ушул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып алды Айбек Жыргалбек уулу. Азыр мына атандашы жерде жаткан учурда ушул жерден кирип барганга аракет кылбай, азырынча мына бутталаштыра жоон санды көздөй соккуларды узатып атат. Кандай шамдагай, көз ачышканча ордунан туруп кетти. Мына кыргыз мушкерлеринин деңгээли канчалык көтөрүлгөнүн ушундан байкаса болот. Бул демек иштелип чыккан ыкмалар. Бир соккуну узатып туруп бутун кайра жерге койгонучо мына ошол жерде кандайдыр бир доли секунда убакыт бар. Дал ошол убакытты пайдаланып кетти дагы Мирлан Мырзабек уулу ордунан туруп кеткенге жетишти. Азыр болсо мына моюндан муунтуп кайруу ыкмасын ишке ашырып атат. Алимарданды Абдыкаровду дал ушундай ыкма менен Канат Келдибеков мисалы үчүн утуп кетти эле. Бирок бул ирет бул ыкманы эми жакшы ишенимдүү азырынча ишке ашыра элек экен. Мына туюк коргонууга өтүп калды жана мөндүрдө жааган соккулар менен ошентип Айбек Жыргалбек уулу жеңишке ээ болду. Айбекти ушул айгышкан күрөштө жеңишке жетиши менен куттуктайбыз. Забит деген кайманаттын ээси Айбек Жыргалбек уулу ошентип Мирлан Мырзабековду Мырзабек уулун биринчи раундда утуп алып беттеш бүттү. Андыктан бири бирин ошентип сый урмат менен бири бирине мамиле кылса болот.